Мухтар Ауезов атындагы Казак улуттук драма театры гастролдоп Бишкек шаарына келишти. Кечээ коңшу өлкөнүн маданий мекемесинин артисттери Борбор каладагы Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында Кыз жибек музыкалык драмасын көрүүчүлөргө тартуулашты. Бул лирикалык эпостук драма казак фольклорунун сүйүү гимни катары белгилүү. Мында Төлеген менен Кыз жибектин махабаты чагылдырылган. Спектакльди көрүүгө келгендер көп болду. Эскерте кетсек, гастроль дагы 3 күн уланат. Анда Александр Володиндин Коштошкум келбейт драмасы, Иран Гайыптын Коркуттун каргышы драмасы, Роза Муканованын Түбөлүк бала бейнеси трагедиясы спектакльдери коюлмакчы. Алдымызда келе жаткан 26 жыл, 2026 жыл. Бұл Қазақтың Мухтар Ауезов атындагы Улуттук драма театрының және Кыргыздын Улуттук драма театрының 100 жылдыгы. Екі театр өткен ғасырда 1 жылда өмірге келген. Міне осы 100 жылдықтың қарсаңында өнер алмасу, тәжірибе алмасу, бірін-бірін халыққа көрсету деген үлкен бағдарламаның себебі біздің Қазақстанның мәдениет және ақпарат министрлігі осы театрды халыққа көрсету үшін үлкен бағдарлама жасаған.